Салам, достор! Шоу бизнес жаңылыктары менен кайрадан сиздерди тааныштырабыз. Каналга жазылып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Эстрада ырчысы Мирбек Иманбеков кыздуу болду. Бул тууралуу ырчы өзү билдирди. Инстаграм баракчасына жарыяланган сүрөттөн ырчы аялын төрөтканадан чыгарып жатканын көрүүгө болот. Ырчы Анжелика карантинде убакытты текке кетирбей, жаңы алган особнягындагы бакча иштери менен алек болду. Тагыраак айтканда, ал кыздары, апасы менен кошо жер үйүнүн бакчасына арык казып, арча, бак отургузган. Ырчы айым бул тууралуу Инстаграм баракчасына сүрөттөрүн жүктөп, "Үйдүн жумушу бүтүрмөйүнчө каяктагы көчөнүн жумушун бүтүрмөк элең деп апам көп айтчу. Төртөөбүз айымдардын эле эмес, мырзалардын дагы жумушун кошо бүтүргөндү үйрөнүп жатабыз. Кичине жардамдашканыбыз болбосо, жер казган байкелерге рахмат", – деп жазып чыкты. Бул сүрөттүн алдына "Үйүңүз жакшы экен, бизге да буюрсун, Азамат, биз да ушундай үйгө жетели" деген сыяктуу пикир калтыргандар көп болду. Баарынан "Бул үйдү жаңы алдыңызбы?" деген суроо басымдуулук кылды. Аларга ырчы айым "Былтыр күзүндө кирип, жаңы жыл тосконбуз" деп жооп берди.